Арбаңыздар, залдагы айтыштын күйөрмандары. Эсенсиңерби, залдагы Элмирдин күйөрмандары? Деп баштачы элең Элмир да, айтышаардын алдында жылдызы жанып жайдары. Ey бали. Алкымынан ыр төккөн, а дегенде шыр төккөн, анын алтындан эле таңдайы. Күлкүсү күйүт тарараш күмүштөн эле таңдайы. Эл журту менен бет келип, Элмирбектин эскерип, мынаң алдыңарда чыгышты шакирттери, балдары. Элмирбектин эскерген мындан эл журтум турат жайдары. Акындарга баш ийген турбайбыңа, бир кезде бектериң дагы, хан дагы. Ey bali. Анда мен айтайын сөздүн нускасын, айтайын сөздүн кыскасын. Токтогул чыккан Кыргызстан торгойлор кантип чыкпасын? Эшмамбет чыккан Кыргызстан Элмирбек кантип чыкпасын? Ey bali. Элмирбек ачкан мектептен элмирлер кантип чыкпасын? Акындарды чыгардың, ал айтыштын кармап туткасын. Силер эмес, баяным атүгүл менин да болчу устатым. Аралашып бир жүрдүк, аздыр көптүр тустатым. А көрсө шакирттер эскерет тура Элмирбектей устатын. Абдылдаң акын айткандай, кулундарым, тайларым, куйруктарым, жалдарым, бүгүн айтып жатабыз Элмирбектин балдарын. Аралашып биз менен жүргөн чыгар деп ойлойм, ак таңдай Элмир ал арбагы. Окшоп кетет Элмирге агарып аткан таңдагы. Эми кемди сыйлайлы, баян эри шаркак ырдайлы, муңайтып албай элдерди арасында жыргайлы. Арбагын бүгүн көп айтып, эй, Элмирдин арбагын кыйнап албайлы. Кагылайын баяным, эмиң ачыбырда кабагың, ансыз делең эл билет сенин айтарыңды, дой жамагың. Кезегимди берейин, айтар сөзүң айта бер, ак тилегиң калпа бер. Анан удургуп кетпей артыңдан, ай, баяным, унутуп калбай кайта бер. Баракелде. Анда Баян Акматов. Кечээ ушул сахнада Элмирбек байкем сайраган, эзилип анын ырына да элимдин эликтей көзү жайнаган. Бийиктен кабар айтчыдай да биз чыгып турбуз кайрадан. Биз деле түбөлүк эмес, байке, шакирттер чыгат жайнаган. Элим кыргыз барындаң Элмирбек чыгат сандаган. Эсенсиңби, калайык, эт жүрөгүңөрдөн айланам. Эл микем, тирүү кезинде, ай, кана бир эркелетчиң, эй, кайрадан. Эл микемдин дос эле да, мамелим кантип булкунбайт? Бир досу жердин астында, бир досу жердин үстүндө, бир досу кантип булкунбайт? Унутпа деп жатасың, байкең, улуулук эч бир, эй, унутулбайт. Айтыштың айтыш кылганга садыктын салмы бир эсе. Эмгек жактан алгандаңа эл микемдики миң эсе. Садыктын иши чирибейт, сары алтын чирийт чирисе. Элмирдин ырың ирибейт да, айран ирийт ирисең. Элмирдин айыры кулабайт, ай, агайын Эверестке, ай, тиресе. Баракелде. Элмирге досмун деп айткын, элдер сизден сураса, улуттун уңгу жол экен даң, устатты шакирт туласа. Биз болсоң Элмир батасыңаң, элмикемдики тубаса. Элмирбек, ой, акын кулабайт, ай, эй, калкым, Эйфель кулайт, ой, куласа. Элмирдин досун көргөндө таңдайы мырга бүлөнөт. Элим колдоп олтурса да, маңдайымда нур өнөт. Сахналаш болуп бир кездең санат жактан бир элек. Элмирдин ойыры түгөнбөйт, ай, эй, калкым, евро түгөнсөң, ай, түгөнөт. Сандаган кыргыз калкында Салымбеков баймын дейт. Байлык жактан алгандаңа Бабанов укмуш жанмын дейт. Чыныгы байлык ал эмес да, чыныга куйган бал эмес. Чыныгы байлык агайында курсакка салчы нан эмес. Чыныгы байлык агайында биз сүйгөн сулуу жар эмес. Элимең, ой, шакирт калтырдың, ай, элитамын дегендер бүгүндөн Элмирбекчелик, эй, бай эмес. Байке, бул күндүн жанган отусуңдан Элмирдин коштору кошусун. Элмикен бизге тоо болгондо, сен дагы ошондой чокусуң. Башыңды көтөрүр дагын, байке, сен бай адамдын, эй, досусуң. Тураң айттың, баяным. Элмирбек билбегенге бир адам, билгенге Элмир бир аалам. Түшүнбөс жанга бир адам, түшүнгөн жанга бир аалам. Эгемдин сүйгөн пендеси, элинин сүйгөн эркеси, ал ошол Элмирбек эмейгим анан. Эй, Валя. Эй, айтышка чачкан жарыгын, адаштырбаган калыбын мен көрүп азыр сүйүндүм. Аман эсен келдиңби бүгүн, садыгым? Баягың эле бойдонсуң, а мен бир аз карыдым. Балдар менен бир чыгып турган кезим айыбым, а бирок карылыкка башымды ийбей турган кезегим, катарынан айтыштын чийбей турган кезегим. Могу жаш балдарды четинен иргей турган кезегим. Жаркыл балдар өсүшсө, жамандыкты туугандар мен бүгүн билбей бир тургану кезегим. Баракелде. Эй, Амантайдын бир жакшы ыры бар: айланайын элмишим, кээде хан, кээде дербишим. Амантай жакшы түшүнөт ал Элмирдин баардык белгисин. Анткенимдин себебин Амантайдагы эр киши, казак, кыргыз тең билчү Элмирбектин эргүүсүн. Азыр тирүү болгондон, ай, а мүмкүн айланмак беле жер жүзү. Кээде шаргырдырып өтөмүн Элмирбектин көчөсү. Бер жагымда жанымда Баянымдын көчөсү. Баяным, ичимде муңду билбейсиң сен, дагы өйдө төмөндүң иргейсиң. Көчөңөн балам канча өттүм же нан ооз тий дебейсиң. Азыр калың элдин ичинде балкып жүргөн кезегиң, мөөрөйүңдү өнөрдө тартып жүргөн кезегиң. Эмгек сиңирген артистке жеттиң, азыр калкып жүргөн кезегиң. Баягы дайралар кээде аккан жок, даректүү жандар шашкан жок. Кубаттай болгон досуң бар, концертинин артында сенин кылгандарың жаккан жок. Көшөрсөң мейли көшөргүн, өсөрсөң мейлиң өсөргүн. Андай ишти кылсаңар, мен кайгырып жүрүп өтөрмүн. Чечилген жерде чечилгин, эзилсең мейли эзилгин. Барпалаңдап кетиптир, туугандар балаңды бүгүн кечиргин. Эй, баракелде. Балаңды бүгүн кечиргин а деп айтсаң, көңүл жай болом. Элим бар болсо бар болом даң, элим бай болсо бай болом. Кечирчиң, чындап калайыга кейитсем о кыргыз көңүлүн ай. Бүгүнү кепинде жаткан дай болом. Карыдым деп, байеке, тарта бербеңиз. Бир арман. Карылык деген касиет да, кадырын билсең муңарман. Карыдым деп кайгырба, байке, кабагың болсун кубанган. Алтымышта билсеңиз, тай торуң алдыга чыга алган. 60 деген кандай жаш, байке, канбайсыңбы кумардан? Карыдым ой деп, байке, кайгырбаң ай, өзү карыбай калыш, эй, муңарман. Кайдасың, Элмир, кайдасың? Калмурат кеткен жайдасың? Марага чапкан күлүктөй да, майрене жеткен жайдасың? Жолдубай курсанттар менен жолуңан бакыт жайнасын. Эстебес тууган байларды этектен да бир кармасын. Эзелкең устаттарым деп аң эркелеп ырын арнасын. Ырыспай Асан Калыйды ыр менен кошо жандасын. Ак жол той үзүп берсе экен ал бейиштин алмасын. Булбулум деген ырыңды бейиш булбулу сайрасын. Чубак ажылар менен чуу досуң кептин тандасын. Чыңгызды жакшы көрчү элең, чын сүйгөн өнөр кандашың. Куттуктап Элмирде бегим деп кучакка кантип албасын? Омийиндечи калайык берендерин кыргыздын ошол бейишти кылсын, эй, Аллахым. Эй, баракелде! Бали Баян Акматов жана Мамел Исраилов, кыска кайрык менен кайрып бериңиз, кыска кайрык менен. А, Баян, туптуура азыр сайладың, тилиңе тишти кайрадың. Жаратым козгоп, сен азыр жарамды тырмап албагын. Ал ийилбей турган тал эле, ишенбей турам дагы эле. Кыйшайбай турган тал эле, кыялбай турам дагы эле. Теледен көө көрүп элесиң. Баягыдай жайдары. Буйрусаң, өсүп келатат мынакей Асылбектердей балдары. Элмирбектен кем эмес эригип бүгүн той сайрады. Элмирбектин балдарың азыр эликтей болуп жайнады. Берекеси төгүлүп ай эмилди. Элмирдин бейиште эле болсун арбагы. Эй, баракелде! Чоң рахмат! Мамел Исраилов жана Баян Акматов болду. Чоң рахмат, бар болуңуздар. Элмирбек устатыбыз айткан экен: карылык келет ар жанга, карыдым деп арданба, карылык жаман эместир, карыбай кетиш арманда дейт. Урматтуу туугандар, баарыңыздарга бактылуу карылык тилейбиз, бар болуңуздар.